Урматтуу кесиптештер, сиздерди Бүткүл дүйнөлүк айлана чөйрөнү коргоо күнү менен Кыргыз Республикасынын Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Ысык Көл регионалдык башкармалыгы куттуктайт. Биз кооз табиятыбызды ата бабаларыбыздан белек катары алганбыз жана аны келечек муундарга аман эсен өткөрүп беришибиз керек. Жаратылышка аяр мамиле кылуу биздин адеп ахлактык баалуулуктарыбыздын негизи. Ар бирибиз өз жерибизге аяр мамиле кылуу менен тынчтыкты, жаратылыштын кайталангыс сулуулугун жана ар түрдүүлүгүн сактоого милдеттүүбүз. Баарыбыз дени сак экологиялык чөйрөдө жашаш үчүн өлкөбүздүн уникалдуу жаратылышын сактоого зор салымыбызды кошушубуз зарыл. Экологдор жана жарандык коомдун биргелешкен аракеттери менен биз жаратылышыбыздын байлыгын жана ар түрдүүлүгүн сактап калабыз деп ишенебиз. Урматтуу экологдор, кесиптештер, сиздерге чың ден соолук, бакубатчылык жана айлана чөйрөнү сактоо боюнча жемиштүү иштерди каалайбыз.